Биринчи каналдын көрсөтүүлөрүн ала тоо маалымат программасы улантат. Шаршемби күндүн жаңылыктар менен Кыял Шаршеева тааныштырат. Кутмандуу кечиңиздер менен. Бүгүнкү чыгарылышта. Бүгүн президент Задыр Жапаров биринчи четелдеги сапар менен Москва шаарына барды. Мамлекет башчысы Россиянын президенти Владимир Путин менен сүйлөшүүлөрдү жүргүздү. Коронавирус жеңил элек, санитардык эпидемиологиялык талаптарды сактоо маанилүү. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун адистери пандемия келерки жылдын башында аяктайт деп божомолдоодо. Айыл чарба азыктарын сактап, ички рынок алып чыгуу жана сыртка экспорттоого кадамдар. Таластын Маймак станциясында соода логистикалык борбор курулат. Президент Садыр Жапаров биринчи четелдик иш сапар менен Москва шаарына барды. Анын алкагында стратегиялык өнөктөш өлкөнүн президенти Владимир Путин менен эки тараптуу жолугушуу өткөрдү. Мамлекет башчылары эки тараптуу кызматташуунун актуалдуу багыттарын, эки тарапты кызыктырган бардык маселелер боюнча биргелешкен өз ара аракеттенүүнүн келечегин талкуулашты. Өлкө башчынын алгачкы сапары жана анын мааниси тууралуу Амантур Шергазиев улантат. Президент Садыр Жапаров баштаган Кыргызстандын делегациясы иш сапары менен Москва шаарына барып кондо. Бул өлкө башчынын чет элге болгон алгачкы иш сапары. Внуково аба майданы аяздуу аба ырайы менен тосуп алды. Бир аз мурда салынган кызыл килемге кылам кар жаап койгонун байкасак болот. Президент Жапаров алгач эле Россия лидери Владимир Путин менен жолугушту. Мамлекет башчылары эки тараптуу кызматташуунун актуалдуу багыттарын, эки тарап тең кызыктар болгон бардык маселелер боюнча биргелешип иш алып баруунун келечегин талкуулашты. Несмотря на все эти сложности и ограничения, нам удается все-таки и лично встретиться, и пообщаться. И сразу же хочу еще раз уже вот в таком личном формате поздравить вас со вступлением в должность президента Кыргызстана. Между нашими странами выстроились очень не просто теплые и тесные отношения, это отношения союзнические, отношения привилегированные. И я очень рад тому, что Россия занимает сегодня первое место в торгово-экономических связях вашей страны. Очень надеемся на то, что вам удастся нормализовать внутриполитическую ситуацию. Владимир Путин Садыр Жапаровдун иш сапарынын күн тартибинде көп маселелер каралганын, бардык деңгээлде көптөгөн иш-чаралар жана жолугушуулар пландаштырылганын, бул эки тараптуу мамилелерди өнүктүрүүгө пайда алып келерин кошумчалады. В рамках вашего визита запланировано много мероприятий, встречи практически на всех уровнях, и в исполнительных органах власти, в правительстве, в парламенте. И уверен, что это пойдет на пользу развития наших двусторонних отношений. Мы оказывали помощь Кыргызстану и в борьбе с эпидемией. Кстати говоря, я хотел бы тоже выразить удовлетворение тем, что вам удается сделать на этом направлении, сдерживать развитие пандемии, уменьшить количество случаев новых заражений. Известно также о пожеланиях наших кыргызских друзей предпринять дополнительные меры для совместной работы по этому направлению. Сделаем все, что возможно, будем и дальше вас поддерживать. Вы знаете о тех мерах, которые были приняты до этого. Өз кезегинде президент Жапаров анын мамлекет башчысы катары чет өлкөгө болгон биринчи иш сапары Кыргызстан менен Россиянын эки тараптуу мамилелеринин жогорку деңгээлин далилдей тургандыгын баса белгиледи. Мы намерены продолжить укрепление стратегического партнерства и союзнических отношений. Прежде всего, выражаю огромную благодарность вам за поддержку и всестороннее содействие в регулировании политического кризиса. Мы намерены продолжить сотрудничество с Евразес, СНГ, ОДКБ и ШОС. Это является приоритетом внешнеполитического и экономического курса нашей страны. Мамлекет башчысы өлкөдө саясий жактан кыйын болуп турган мезгилде Владимир Путиндин жеке колдоосуна ыраазычылык билдирип, Кыргызстан Россия менен мурда жетишилген келишимдердин баарын сактоону улантаарына ишендирди. Уважаемый Владимир Владимирович, мы всегда готовы к сотрудничеству с Российской Федерацией. Пользуясь случаем, с огромным удовольствием приглашаю вас
посетить Кыргызстан с официальным визитом в любое удобное для вас время. Спасибо большое. А я со своей стороны отмечу еще один момент, который считаю чрезвычайно важным в наших двусторонних отношениях, а именно то, что вы сохранили государственный статус русского языка. Это важно и для нас, и для граждан Кыргызстана, поскольку дает определенные преимущества на рынке труда в России. Не требует дополнительных экзаменов там, и так далее, не создает дополнительные сложности для кыргызстанцев, которые приезжают в Российскую Федерацию. Но, тем не менее, отмечаю ваше отношение к этому вопросу. Повторяю еще раз, для нас это важно, для обеих сторон. И хочу выразить надежду на то, что мы вместе будем это поддерживать. Со своей стороны будем делать все для того, чтобы реализовать возможности для кыргызстанцев изучать русский язык у себя на родине. Определенные у нас планы здесь есть, и мы будем над этим тоже работать. Спасибо большое. Алеми Владимир Путин эриш аркак жылына карата пландаштырылган көптөгөн иш-чараларды пандемиянын айынан ишке ашыруу мүмкүн болбогонун айтып, эпидемиологиялык кырдаалдын турукташуусу менен алардын бардыгы, анын ичинде гуманитардык сектордагы жанданарына ишенерин билдирди. В общем, мы с удовольствием будем работать с вами по всем этим направлениям. И еще раз хочу сказать, очень надеемся на то, что задуманные вами мероприятия внутри страны, в том числе и поправки в основной закон Кыргызстана, будут способствовать стабилизации в республике и будут создавать условия для поступательного развития самого государства, ну и, конечно, будут способствовать укреплению наших двухсторонних межгосударственных связей. Ошондой эле президент Садыр Жапаров эл аралык коомчулук тарабынан тастыкталган россиялык вакцинанын натыйжалуулугун жана коопсуздугун баса белгилеп, Кыргызстанда вакцинациялоо өнөктүгү жакын арада башталарына үмүт артаарын кошумчалады. Мы особо признательны за поддержку в сложное время, связанную с пандемией. Также хочу отметить, что высокая эффективность и безопасность российской вакцины по коронавирусу признаются со стороны мирового сообщества. Надеюсь, мы также в ближайшее время запустим кампанию по вакцинации населения. Эки өлкөнүн башчылары мамлекеттер аралык диалогтун жогорку деңгээлин ырасташып, саясий, аскердик, техникалык, соода, экономикалык, маданий, гуманитардык жана башка чөйрөлөрдө ар тараптуу кызматташтыкты тереңдетүү үчүн өз ара колдоого даяр экендигин баса белгилешти. Эске сала кетсек, өлкө башчынын 2 күндүк иш сапарын өкмөт мүчөлөрү жана президенттик аппараттын өкүлдөрүнөн турган делегация коштоп келген. Амантур Шергазиев, Эсен Турабыкеев, Алатоо 24. Президент Садыр Жапаровтун Россия Федерациясына болгон иш сапарынын алкагында вице-премьер-министр экономика жана каржы министри Улукбек Карымшаковтун Россия Федерациясынын өнөр жай жана соода министри Денис Мантуров менен эки тараптуу жолугушуусу болуп өттү. Жолугушуунун жүрүшүндө Карымшаков менен Мантуров өлкөлөр ортосундагы соода экономикалык кызматташтыктын кеңири чөйрөсүн олуттуу талкуулашты. Эки тараптуу соода жүргүзүүнүн көлөмүн көбөйтүүгө жана Россияда кыргыз продукциясын жайылтуу максатында биргелешкен ишканаларды түзүүгө өз ара кызыктар экендигин билдиришти. Сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында Кыргыз Республикасынын өкмөтү менен Россия Федерациясынын өкмөтүнүн ортосундагы Кыргыз Республикасында товарларды идентификациялоо каражаттары менен маркалоо системасын түзүү максатында Россия Федерациясы тарабынан Кыргыз Республикасына бекер техникалык жардам көрсөтүү жөнүндө макулдашууга кол коюлду. Ушул макулдашуу товарлардын айрым топторунун изделишин камсыз кылууга, ошондой эле контрафактык жана контрабандалык товарлар менен күрөшүүгө багытталган товарларды маркировкалоо үчүн маалымат тутумун кыргыз тарапка өткөрүп берүүнү жана толук адаптациялоону карайт. Межправительственных и межведомственных соглашений, но, к сожалению, многие наши договора сейчас не в полной мере действуют, поэтому надеюсь, это даст одним из рычагов оживления наших взаимоотношений. Мы на это рассчитываем, тем более, что у нас эта система работает достаточно успешно за счет того, что мы там внедрили в широкий спектр отраслей данную номенклатуру. Мы вывели где-то из серого, где-то с черного рынка продукцию, но это дополнительное поступление налогов, частота рынка и
для добросовестных производителей возможность выходить со своей продукцией для покупателя. Ну, а покупатель получает качественный товар. Да, в первую очередь. Менин максатым элибиздин көйгөйлөрүн чечүү, Кыргызстандын бардык жарандарын жумуш орундары менен камсыздап, татыктуу жашоого алып келүү. Ошондой эле чет өлкөлөрдө иштеп жүргөн мекендештердин мекенге кайтып келүүсү үчүн жагымдуу шарттарды түзүү деп белгиледи. Президент Садыр Жапаров Москва шаарында Россияда жашаган кыргызстандыктар менен жолугушууда. Жапаров эки өлкөнү тарыхый жана маданий жалпылыктар, ошондой эле илгертен бери келе жаткан достук мамилелер байланыштырып тургандыктан Россия Федерациясына мамлекет башчысы катары биринчи иш сапары менен келип жатканын белгиледи. Анын айтымында эки өлкөнүн бирдей кызыкчылыктары саясий, соода экономикалык, маданий, гуманитардык жана башка көптөгөн тармактарга таасир этет. Мамлекет башчысы Россия президенти Владимир Путин менен жолугушуунун жыйынтыктары, анын ичинде Россияда эмгектенген кыргызстандыктардын маселеси дагы талкууланганы тууралуу айтып берди. Садыр Жапаров чет өлкөлөрдө иштеп жүргөн Кыргызстан жарандарынын өлкөнүн экономикалык жана социалдык өнүгүүсүнө кошкон зор салымын белгиледи. Президент мамлекеттин негизги милдеттеринин бири чет өлкөдө иштеп жүргөн жарандардын кызыкчылыктарын коргоо жана ар тараптуу колдоо болушу керектигине токтолуп, бул багытта ишти күчөтүү зарылдыгын баса белгиледи. Буга байланыштуу эң биринчилерден болуп, миграциялык кырдаалды жакшыртууга багытталган чараларды кабыл алуу жөнүндө жарлыкка кол коюлганын маалымдады. Ошондой эле Садыр Жапаров ЕАЭПке мүчө мамлекеттерде эмгектенгендердин пенсиясы жөнүндө макулдашуу 2021 жылдын 1 январында күчүнө киргендигин жана 2022 жылдын январынан тарта Россияда жүргөндөр пенсияга чыгуу үчүн арыз берсе боло тургандыгын маалымдады. Аны менен бирге президент ЕАЭПтин башка өлкөлөрүндө эмгек стажы дагы эске алынарын, биримдиктеги өлкөлөрдүн ортосунда документтердин жана сертификаттардын тутуму интеграцияланып жаткандыгын баса белгиледи. Мамлекет башчысы өз сөзүндө үй ээлери салык төлөөдөн качып, чет элдик жарандарды каттоого тургузуудан баш тартышкандыгынын натыйжасында келип чыккан мигранттарды каттоо көйгөйлөрүнө көңүл бурду. Казакстан бул жаатта кабарлоо тартиби деген жакшы тажрыйба бар. Жарандар мамлекеттик органга келген жана иштеген жери жөнүндө билдирүү гана жөнөтөт. Андан кийин ал каттоого турат. Ушундай эле жолжобону ИАЭПтин алкагында киргизүүнү сунуш киргизебиз деп белгиледи президент Садыр Жапаров. Президент Садыр Жапаров Кыргызстандын чет өлкөдө кайтыш болгон жарандарынын сөөгүн өлкөгө жеткирүү тартиби жөнүндө жарлыкка кол койду. Жарлык Конституциянын 65-ci беренесинин негизинде кабыл алынды. Ага ылайык чет өлкөдө кайтыш болгон жарандардын сөөгүн өлкөгө жеткирүү тартибинин механизмдерин иштеп чыгып, финансылык көмөк көрсөтүү өкмөткө сунушталды. Маркумдун жакын туугандарына же адамдарга чыгымдарын жабуу үчүн бир жолку төлөмдүн өлчөмдөрүн ошол өлкөнү эске алуу менен аныктоо керек. Ошондой эле аларга төлөм берүү боюнча ыйгарым укуктуу орган катары Тышкы иштер министрлиги жана анын чет өлкөлүк мекемелери эсептелет. Чыгымдар үчүн финансылык каражаттарды экономика жана финансы министрлиги өз убагында бөлүүсү кажет. Президент Садыр Жапаров Кувейт мамлекетинин эмири Шейх Наваф Аль-Ахмад Аль-Жабер Аль-Сабах менен телефон аркылуу сүйлөштү. Баарлашуунун жүрүшүндө эки тараптуу кызматташуунун актуалдуу маселелери талкууланды. Анда жогорку деңгээлдеги иш сапарларды уюштуруу, товар жүгүртүүнү көбөйтүү, эки өлкө ортосундагы ыраттуу авиакаттамдарды жандандыруу, ошондой эле эки тарап тең кызыктар болгон долбоорлорду биргелешип ишке ашыруу боюнча пикир алмашты. Жапаров Кувейт мамлекетинин эмири Шейх Наваф Аль-Ахмад Аль-Жабер Аль-Сабахты Кувейттин алдыдагы улуттук майрамдар менен куттуктады. Ал 2020 жылдагы пандемия учурунда Кыргызстан элине Кувейттин кайрымдуулук уюмдарынын көрсөткөн жардамы үчүн ыраазычылыгын билдирди. Өз кезегинде эмир Садыр Жапаровду Кыргызстандын президенти кызматына расмий киришкендиги менен дагы бир жолу куттуктап, Кувейтке иш сапары менен келип кетүүгө чакырды. Кыргызстандын баш мыйзамы кабыл алынганына быйыл 28 жыл толот. Андан бери Конституциянын тегерегиндеги талкуулар анын бир канча ирет өзгөрүшүнө алып келди. Ушул таптада өзгөрүүлөр киргизилип жаткан негизги мыйзамдын долбоорун кабыл алуу боюнча талаптар кандай сакталууда? Кабарчыбыз Айжан Омолдошова айтып берет. Кыргызстандын баш мыйзамынын бир канча ирет өзгөрүшүнө көп болгон Абдыган Эркебаев мамлекеттин негизги мыйзамы өлкөнүн кайра жаралуусуна жана укуктук демократиялык мамлекетти курууга башат болуп бериши керек деген пикирде. Легендарлуу парламенттин депутаты баш мыйзамды кабыл алуунун жолжоболорун жатка билет. Эгерде чындыгы ушул конституцияны иш кылсак, биз ушул 114-ci берене боюнча иш кылыш керек эле. Ага ылайык мына депутаттардын 3-тен 2-си демилгелеп анан мына конституциялык кеңешме болду го иштеп, ошолор жасап берди. Эми
Аны өзгөртпөстөн бир үч окууда каралыш керек. Азыркы жогорку кеңешке келип түшкөн ушул варианты үч окууда жанагы процедурасын сактап кабыл алса, менимче жакшы болот. Кийин чыр чатакта көп болбойт, талаш тартыш көпкө созулбайт. Антпесе азыркыдай талаш тартыштар боло берет. Февральдын башында парламентке келип түшкөн баш мыйзам учурда коомдук талкууда. Процедура боюнча талкуу бир айга созулушу керек. Бул учурда эл өкүлдөрү пикирлерин айтып, сунуштарын киргизүүгө укуктуу. Депутат Алмаз Токторов баш мыйзамдын жаңы долбооруна бир канча сунуштарды киргизди. Кагаз түрүндө мен киргизгенин жана өкмөт башчысы, кабинет министрдин башчысы деген жогорку кеңештин макулдугу менен президент дайындайт. Ошол эле киши администрация башчысы болуп атпайбы? Ал биздин колдообузга кереги жок. Президент өзү эле дайындайт да. Процедурасы эки башка болуп атпайбы? Анан кийин тиги кылган иши да эки башка. Конституция жалпы эле өлкө элинин рухуна шайкеш келип, өнүгүү жолуна жарык чачкан шам болууга тийиш дешет серепчилер. Себеби мыйзамдардагы жарандардын кулук мүнөзүнө жат жана жасалма таңууланган нерселер бара-бара өзүнөн өзү жокко чыгып, тескерисинче мыйзамдар Кыргызстандын кызыкчылыктарына төп келген эрежелер жана жоболор менен толукталууда. Бүт бар эле мыйзам чегинде жүрүп атат. 17 ноябрда да талкууга, бүт элдик талкууга берилген, сайттарга илинген. Андан кийин конституциялык кеңешме түзүлдү. Ал жерде да талкуу болуп, бүт эл чогулуп, бүт эл өздөрүнүн ойлорун, пикирлерин берген да. Ошол ой пикирди чогултуп туруп, анан конституциялык кеңешме алып келип атат да жогорку кеңешке. Алар өздөрүнүн миссиясын аткарды да. Эми жогорку кеңеш парламент дейбиз да, бул элдин өкүлү да булар. Булар эми карап чыгып, талкуулап туруп, анан кийин бекитип бериш керек. Эми үч окуудан өтүш керек. Кыргызстан эгемендикке ээ болгондон кийин 1993 жылдын 5 майында өлкөнүн жаңы конституциясы кабыл алынган. Баш мыйзам 28 жылда 8 ирет өзгөрүүгө дуушар болду. Адистердин пикиринде жаңы конституция өлкөнү оң өзгөрүүлөргө карай бура турган баш мыйзам болуп калуусу керек. Айжан Омолдошова, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24. Мамлекеттик жана муниципалдык жетекчилер менен адистер атайын сынактык негизде кызматка алынат. Алардын кесипкөйлүгүнө, адеп ахлактык сапаттарына өзүнчө талап бар. Бул тууралуу президенттин жаңы мамлекеттик кадрдык саясат тууралуу жарлыгынын ишке ашуу жолдорун талкуулаган жыйында мамлекеттик кадр кызматынын директору Абдрахман Маматалиев билдирди. 9 марттан баштап райондук мамлекеттик администрация башчылары жана алардын орун басарлары аттестациядан өтүшөт. Андагы негизги эрежелер тууралуу Элиза Нурматованын материалында. Мамлекеттик кызматтарды аркалаган кадрларды электен өткөрүү үчүн атайын комиссия түзүлгөн. Анын курамы президенттин, жогорку кеңештин, өкмөттүн аппаратынын өкүлдөрү, эксперттик жана жарандык коомдун мүчөлөрүнөн турат. Аттестация 3 этап менен өтөт, аягында кайсы бир кызматкерди өз ордуна татыктуу же татыксыз экендиги комиссиянын чечими аркылуу аныкталат. Акимдик жана орун басарларына ошо резервдик тенгана дайындалат. Экинчи этап мындан кийин ошо облустун губернаторлору боюнча ошондо дагы аттестация өтөт, анан конкурс негизде кадрлар резерви түзүлүп, ошондон дайындала баштайт. Андан кийинки үчүнчү этап республикалык ошо министрлердин орун басарлары, республикалык агенттик кызматтыктардын жетекчилери, ошолордун орун басарлары да ушундай эле тартип боюнча тазаланып, алардын эмгегине, ишмердигине баа берилип, сын көз менен баа берилип, кийин жанагы кадрлар резерви түзүлүп, конкурс негизде дайындала баштайт да. Президент кол койгон жарлыкка ылайык жаңы мамлекеттик кадрдык саясат тыкыр көзөмөлгө алынып, андагы ар бир кызматтык орундарга сынактык негизде татыктуу адистер келет. Учурда жарлыктын аткарылышы бардык аткаруу бийлигинде талкууга алынып, аны ишке ашыруудагы артыкчылыктар айтылууда. Акыйкатчынын аппараты кадрлар менен элдин ортосунда ажырым болбош үчүн талапкерлерди коомдук талкууга коюп, элдин элегинен өткөрүү сунушун киргизди. Качан гана коомчулук ушул мамлекеттик кызматкерлерге же болбосо муниципалдык кызматкерлерге өзүнүн баасын берген учурда ошондо ачык бир альтернативдүү көз караш пайда болот. Чынында ушул жетекчи болобу же кызматкер болобу кандай деңгээлде иштеп жатканы боюнча ачык маалымат болот. Ошол маалымат боюнча элдер
өз басын берген соң, жоғарғы жақтағы жетекшіліктегі ушул бағаға қарата өз іс-әрекеттерін өткөрсө. Учурда бардық министрліктер менен мекемелерде жаштардан жана улуу муундан турган кесипкөй адистердин жамаатын түзүүгө, негизгиси иштен жыйынтык чыгарууга аракеттер күч. Жаңы талап боюнча азыркы иштеп жаткан жана жаңы келе турган адистердин баары аттестациядан өтүшөт. Тажрыйбасында кандайдыр бир чоң чарбалык ишкананы жетектеген, жетишкендиктерди көрсөткөн, буга чейин тажрыйбасы алдын ала мындай стабилдүү өсүш болсо, мурунку иштеген жерлеринде ошолорду резервге киргизип караганга тандоочу кеңеш сунуштап атат да. Айыл өкмөт район башчыларынан кийин облус жетекчилери, андан ары бардык министрликтердин орун басарлары жана мекемедеги адистер сынактан өтүшөт. Талапкерлердин билими, эмгек тажрыйбасы компьютердик тесттөрлөө аркылуу өтүп, андан соң комиссия мүчөлөрү менен аңгемелешет. Мындан ары бардык кызматтарга дайындоо бир гана кадрлар резервинен жүргүзүлүп, кызматка кесипкөй кадрлардын келишине жол ачат. Жыйынтык адилеттүү болушу үчүн бардык тандоо этаптарынан каалаган жаран мамлекеттик кадр кызматынын веб-сайтынан онлайн көрө алат. Элиза Нурматова, Нуркамил Асанов, Алатоо 24. Бийлик өлкөдө тамырлаган коррупцияны жою аракетинде аёосуз күрөш жүргүзүүдө. Акыркы айларда бир катар чуулгандуу иштердин бети ачылып, дээрлик баарында мамлекеттик кызмат орундарын аркалап турган адамдардын катыштыгы бар экени ачыкка чыкты. Коррупция менен күрөш кандай нукта жүрүп жатат? Уланбек Дыйканбаев баяндайт. Дүйнө өлкөлөрүндөгү коррупциянын деңгээлин изилдеген Transparency International элералык уюму жарыялаган баяндамада өткөн жылы Кыргызстан 180 өлкөнүн ичинен 124-чү орунду ээледи. Бул көрсөткүч бизде жемкорлук гүлдөгөнүн айтып турат. Эбегейсиз байлык топтогондор, эл оозунда айтылып келген мамлекеттик кызматты аркалаган адамдар. Соңку мезгилде аткаминерлер биринин артынан бири мамлекетке зыян келтирди деп шектелип кармалууда. Алсак Жогорку Кеңештин депутаты мурдагы премьер-министр Кубанычбек Жумалиевке УКМК тарабынан коррупция беренеси боюнча иш козголуп, мыйзамсыз байуу, салыктан качуу, кызматынан пайдалануу айыптары коюлган. Мыйзамсыз байуу жана коррупцияга шектелип мурдагы премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев да абакка киргизилген. Аны тастыктайлы макул болчу. Бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимов 2 айга камалды. Ага кылмыштуу кирешелерди адалдаштырууга байланыштуу айып тагылган. Акыркы айларда мамлекеттик майлуу сүттүү кызматтарды аркалап жүрүп, эсеби жок байыган адамдар белгилүү болду. Элдин башкы мүйдөсү, жемкорлуктун тамырына балта чабуу, көпчүлүк жүрүп жаткан коррупцияга каршы күрөштү колдойт. Биздики уже төрөлгөндөн баштап өзүсүн көргө баргы чакты бүт жер коррупцияда. Эми ушун баарына буюрса азыр мына чоңдорун баары кармалып атат. Эми ушу иш жүзүн өлө колдойбузбу? Карапайым элдер азыр колдоп беребиз. Чекесинен камап атат. Анан Кыргызстан эми өнүксө өссө эле дейбиз, балдардын келечеги үчүн, неберелердин келечеги үчүн. Бүт өзүбүздөн башташыбыз керек да. Бардык эле жерде коррупция. Азыр төрөлгөндөн баштап өлгөнгө чейин эле коррупция болуп атпайбы? Коррупция менен күрөш жакшы эле жүрүп атат деп ойлойм. Атамызда башы жакшы башталды, ушундай аягына чейин чыкса болду. Тааныш эмелерин чыгарып койбо, жанагындайчы. Азыркы бийлик толук кандуу эл ойлогондой коррупция менен күрөшүп атат деп ойлойбуз да. Коррупциялык схемалар мамлекеттик органдарда жайылганы эч кимге деле жашыруун эмес. Адистердин айтымында терс көрүнүш менен күрөшүүгө жана тазаланууга коомчулуктун колдоосу керек. Коррупция менен каршы күрөшүүдө жеке эле укук коргоо органдары эмес, башка дагы мындайча айтканда массалык маалымат каражаттары, андан тышкары коомчулук, андан тышкары биздин эл буга жардам берип ошого элдик контролго көзөмөл кылып турса, бул өзүнчө бир чоң жардам болот дагы, чоң жетишкендикти алып келет. Себеп дегенде коррупцияны жеке эле мындайча айтканда укук органдары жеңе албайт. Бул багытта аткарылып жаткан иштер көпчүлүктүн назарында. Коррупцияга каршы ишкерлер кеңешинин жетекчиси Нурипа Муканова жылыш бар экенин белгиледи. Биздин пикирибизде коррупция менен күрөш жүрүп жатат. Элдин оозунда ушул коррупционер, ушул аябай элдин жемин жеп, элдин байлыгын жеп, ушу бай болгон деген кишилерди, ошолорду текшерип эметип атат. Сот болобу, чоң кызматтагы болобу, ошолордун баарын текшерип, ошолорго деген ошондой коррупция менен күрөшүп иш жүргүзүп атат да.
Адистер мамлекеттик кызматтарда иштегендерди, ата-энеси, жубайы, балдарынын, жакындарынын киреше чыгашаларын, мүлкүн текшере келгенде эле баары белгилүү болуп, жана ал маалыматтын негизинде мыйзам чегинде жоопкерчиликке тартса болорун айтат. Коррупция менен күрөшкөнгө бир оңой эле жол бар да, ошо декларация деген бар. Жылда деген бүт эле чиновниктер декларацияны толтурушат. Ошо декларациянын негизинде эле доход, расходту эле карап туруп эле, ошону текшерип эле, анан незаконно обогащение деген бизде статья бар. Ошо менен эле текшерип эле, ошо менен эле күрөшсө болот. Кыргызстанда мамлекеттик кызматкерлер байлыгын декларацияда көрсөтпөй жашырат, мүлкүн туугандарына, жоро жолдошторуна каттатып коёт. Жогорку кызматты ээлеген адамдардын коррупцияга шектелип кармалышы резонанс жаратууда. Мындан тышкары башка тармактардан кармалган мамлекеттик кызматкерлер ондоп саналат. Уланбек Тиканбаев, Азамат Кыдыртоктоев, Алатоо 24. Ушул аптанын аягына чейин мекеме ишканалар бирдиктүү салык декларациясын тапшырып бүтүшү керек. Эгер үлгүрбөй калса, мыйзамга ылайык 5000 сом өлчөмүндө айып пул төлөшөт. Декларацияны тапшыруу өнөктүгү бүтөрүнө саналуу күндөр калгандыгына байланыштуу мамлекеттик салык кызматынын адистери 22 февралдан тарта күчөтүлгөн тартипте иштеп, түнкү саат 12 чейин отчетторду кабыл алышат. Декларация темасы кезектеги сюжетте. Бирдиктүү салык декларациясын кабыл алуу азыр 2 этап менен жүрүүдө. 1-мартка чейин юридикалык жактар, ал эми 1-апрелге чейин карапайым адамдар менен жеке ишкерлер тапшырат. Мартка чейин саналуу күндөр гана калгандыктан салык инспекторлору кезектешип иштеп, декларациянын отчетун түнкү саат 12 чейин кабыл алышууда. Эми көбүнчө салык төлөөчүлөр саат 6 чейин иштешет. Анан жумуштан бошолушпайт. Анан себеби бизин жумушчу мөөнөтүбүз 9-тон 6 чейин. Анан эми ошо 22 февралдан 28 февралга чейин атайын график түзүлгөн. Ушул биздин салык төлөөчүлөр үчүн бир ыңгайлуу болушу үчүн саат 12 чейин биз бирдиктүү салык декларацияларды кабыл алабыз. Майрам күндөрү да саат 12 чейин, суббота, воскресенье күндөрү саат 12 чейин кабыл ала беребиз 28 февралга чейин. Былтыр пандемияга байланыштуу үйдө отуруу шарты киргенде карапайым адамдар менен жеке ишкерлердин көпчүлүгү 19 жылдын декларациясын тапшыра албай калышкан. Азыр ал маселе жөнгө салынган. Жеке жактардын 19 жыл үчүн декларациясы 20 жылдын декларациясы менен бирге экөө эки башка формага толтурулуп 1-апрелге чейин кабыл алына берет. Көрсөтүлгөн мөөнөттөрдүн убагында декларацияны тапшырып жетишпей калса, юридикалык жактар үчүн 5000 сом айыппул каралган, жеке жактар үчүн 1000 сом айыппул каралган. Азыр салык кызматында электрондук отчет тапшыруу системасы дагы иштеп жатат. Каалагандар салык кызматына паспортун, ишканасына тиешелүү кагаздарын көтөрүп келип, логин алып, андан кийинки айлардагы салык отчетторун үйдө отуруп деле тапшыра берсе болот. Биринчи жолу келүүсүнүн зарылдыгы бул адамды идентификациялап, ошол адамга бир логин пароль берип жатканыбызды аныктап туруп, ал кишиге беребиз. Андан кийин бул бир эле жолу келе турган процедура, андан кийин бардыгы онлайн түрдө тапшырып иш аракеттерди онлайн түрдө аткара берет. Өзү үйдөн эле интернет аркылуу кире берет. 1-апрелден тарта мекеме ишканалардын салык отчеттерин кабыл алуу электрондук түрдө гана болуп, кагазга толтуруп алып баргандардыкы кабыл алынбайт. Же болбосо салык кызматкерлерине эле түйшүк жаратып, алардын күнүмдүк ишин бир топ оорлотот. Тарий Элчинкулу, Бексултан Курманбек уулу, Алатоо 24. Алдыдагы 3 жылда Кыргызстандын мамлекеттик карызы өлкөнүн ички дүң өнүмүнө карата салыштырмалуу көрсөткүчү төмөндөйт. Евразия өнүктүрүү банкы мындай божомолду күтүлгөн экономикалык өсүшкө таянып билдирүүдө. Кыргызстандын мамлекеттик карызы учурда 5 миллиард долларга жакындады. Бул жылдык ички дүң продукциянын 68% дал келет. Мамлекеттик карыз өлкөнүн жылдык ички дүң продукциясынын 60% ашпашы керек деген мыйзам 2017 жылы жокко чыгарылган. Карыз пандемиядан улам айрым экономисттерди кооптондурган чектен ашып, 2020 жылдын жыйынтыгы менен аталган көрсөткүч 68% түздү. Анын ичинен тышкы карыз болсо ички дүң өнүмдүн 59% тете. Финанс министрлигинин маалыматына таянсак, Кыргызстандын мамлекеттик карызы 2020 жылдын 31 декабрына карата 4 миллиард 928 миллион долларды түзгөн. Анын 85% же 4 миллиард 220 миллион доллар тышкы карыз болуп саналат. Былтыр бир жылда эле мамлекеттин карызы 380 миллион долларга өскөн. Ал негизинен эл аралык каржы уюмдарынан пандемиядан улам бөксүргөн өлкө бюджетин колдоо үчүн алынган.
Карыздан кутулуу үчүн жыл сайын 30 миллиард сомго чейин сарптоого туура келет. Кумтөрдө саналуу жылдарда алтын түгөнөрүн жана карызды төлөөнүн эң жогорку чеги жакындап келатканын коңгуроо кылып, көпчүлүк кирешенин башка булактарын издеп табууну эскертишкен. Ал эми Евразия өнүктүрүү банкы экономикалык божомолдоруна таянып, Кыргызстандын карыздарды төлөө мүмкүнчүлүгү жогорулай турганын айтып кубандырды. Адистер бул билдирүүнү ар кыл өңүттө чечмелеп жатышат. Евразиялык экономикалык банктын астында абдан жакшы аналитикалык топ бар. Алардагы биздин бардык ошол экономиканы тыкат карап турушат да. Алардын берген божомолу дагы абдан бул чоң түрткү болот. Бул бир гана өкмөткө түрткү эмес, бул инвесторлорго да түрткү болот. Кыргызстанда инвестициялык климат ылайыктуу экен. Биз барышыбыз керек депчи. Бирок баягы мыйзамдардын иштөөсүн аткарылсын. Анан кийин укук коргоо жагынан баягы эң баштыкты токтотуу боюнча көзөмөлдү аябай биз катуу күчөтүшүбүз керек да. Азыр пандемия менен Россиянын коңолсо эле негизинен Россия менен эки президент сүйлөшүп атышпайбы? Түзүлдү. Соода саттык деле көбөйтө баштаганда даже Россия менен Кытай менен анан түрк мамлекети менен анан өзүбүздүн тегеректеги борбордук Азиядагы мамлекеттер менен да соода саттыкты көбөйткөн эсебинен бизде өсүш пайда болот да ички дүйнөлүк продукциянын. Азыркы карызындагы деңгээл дагы ушуну эсеп кылып көргөндө да ушул деңгээлде турат дегенде дагы ал ошол жанагы ички дүйнөлүк продукциянын тез өнүккөнүнүн себебинен ылдыйлайт да. 52% ылдыйлайт деп атат. Башкача айтканда биздин положениябыз, финансовый положениябыз жакшырат да. Азыркы абалды айтыш кыйын, себеби пандемия дагы эле уланып жатат. Ишкерлер өз калыбына келе элек. Мынакей ички дүйнөлүк продукциясынын көлөмүнө көп салым кошкон жана өндүрүш, курулуш тармагы азыр көп учурда жабыркаган учурлар бар да. Мисалы тоо кен тармагы, курулуш, башка өндүрүш, жеңил өнөржай тармагы жана башкалар. Жакынкы келечекте карызды төлөөнүн түйшүгү ар кандай жоромолдонууда. Бул улуттук валютанын наркына да көз каранды. Ички дүйнөлүк продукция жана бюджет сом менен эсептегенде жогорулаганы менен тышкы карыз долларлап төлөнөт. Калыгул Асанбаев, Алмаз Нурманбетов, Алатоо 24. Талас облусундагы Маймак станциясынын базасында соода логистикалык борбор курулат. Бул багытта былтыр кореялык компания менен меморандумга кол коюлган. Тилекке каршы иш пандемиянын шартында токтоп турат. Эми аны жандантуу аракеттери жүрүп жатат. Ал арада дубанда жеке ишкерлер тарабынан да мөмө жемиштерди сактоочу чакан жайлар курулуп, пайдаланылып келет. Таласта эл чарбазыктарын сактап, ички рынокко жана сыртка экспорттоого кандай кадамдар жасалууда? Аймактагы кабарчыбыздын материалы. Бул союз учурундагы колхоздон калган кампа көп жылдар бою кароосуз турган. Былтыр гана жеке ишкер тарабынан жемиш сактоочу жайга жаңыланып жасалды. Бул Отстам Куловтун айтымында элет жери бул өңдүү жашылча жемиш сактоочу жайга муктаж болчу. Быйыл баштаганбыз, бир аз кечирээк бүтүп калдык. Иштин башы деп аста болсо элдерден бир аз алып, элдер өздөрү алып келип киргизип, азыр 1 сомдон килограммына элдин алмаларын сактап жатабыз азыр. Мында жемиштерди узак убакытка сактоонун технологиясы толук эске алынгандыктан, ичиндеги алма күнү бүгүнкүдөй жакшы сакталып турат. Кампадагы негизги ролду муздатуучу жабдык ойнойт. Ал Кытайдан алынып келинген. Эки бокстан турган кампа 120 тоннага чейин жашылча сактоого ылайыкталган. Келечекте ушу айылдын элине кызмат кылабызбы деген ойдо, ушу элдердин ушу сакталган өздөрүнүн чыккан продукцияны көбүрөөк мөөнөткө сактап, ушу сыртка бир чоң машиналар менен экспорт кылганга ошого калкка даярдап бергенге аракет кылып атабыз. Облуста мөмө жемиштерди сактоо үчүн 2019 жылы 6 кампа курулса, 2020 жылы 3 ишке кирген. Алар чакан болсо да эл керегине пайдасы тийип жатат. Ал эми дубанда айыл чарба азыктарынын бардык түрүн сактоо үчүн ири заманбап соода логистикалык борборун куруу иши алыс эмес. Түштүк Корея Республикасынын ЮЛП Визион компаниясы менен меморандумга кол коюштук. Анын негизинде буюрса Маймак станциясынын базасында Кореянын кореялык инвесторлор тарабынан болжолдуу сметалык наркы 20 миллион АКШ долларын түзгөн заманбап логистикалык соода борбору курулганы турат. Мындан тышкары облустун кыргыз-казак чек арасына чектеш Үч Коргон айылынын аймагынан 50 гектар аянт бөлүнгөн. Ал жерде да соода логистикалык борбор куруу боюнча аракеттер жасалып жатат. Нуркыз Абдрахманова, Салика Сариева, Нурлан Иманалиев, Алатоо 24, Талас облусу. Чет өлкөдө каза болгон жарандардын сөөгүн Кыргызстанга алып келүү тартибин жөнгө салуу боюнча мамлекет башчысынын жарлыгы чыкты.
Документке президент Садыр Жапаров кол койгон. Ага ылайык тиешелүү мамлекеттик органдар маркумдун сөөгүн алып келүү эрежелерин тартиптеп, анын ичине маркумдун туугандарына же жакындарына мамлекеттен каржылык колдоо көрсөтүү маселеси каралган. Теманы Самат Асипов улантат. Чет өлкөлөрдөн маркумдун сөөгүн алып келүүдө мекендештерибиз көбүнчө каражат жагынан кыйналышат. Сөөктү алып кетүүгө ошол мамлекеттин тиешелүү мекемелеринен маалыматтарды чогултуу түмөнтүшүк. Буга катар учакка болгон билеттердин баасы кымбат. Анын үстүнө жүк 200 өзүнчө тарифтер менен төлөнөт. Миграция кызматы эгер аларга расмий кайрылган жарандар болсо, сөөктү алып келүү иш-чараларына 50,000 сомдон төлөп берет. Кайсыл мамлекеттен болбосун, биздин жарандар каза болгондон кийин анын жакын туугандары келип 50,000 сом өлчөмүндөгү акча алууга мүмкүнчүлүгү бар. Көпчүлүк учурда биздин жарандар ушул биздин Бишкекке келип, биздин маалыматтык конституциялык борборго кайрылат. Ал жерде үч эле документ талап кылынат. Ал маркумдун өлгөнү жөнүндө күбөлүгү болуш керек. Нотариалдык тастыкталган алуучунун паспортунун көчүрмөсү жана туугандыгын тастыктаган документ керек. Бул каражат жетишсиз жана жүк 200 алып келүү эрежелери өтө оор. Буга байланыштуу чет өлкөдө кайтыш болгон адамдын сөөгүн Кыргызстанга алып келүү тартибин жөнгө салуу боюнча жарлыкка кол коюлду. Анын негизинде Тышкы иштер министрлиги баштаган бир катар мамлекеттик мекемелерге атайын милдеттер жүктөлдү. Ага ылайык маркумдун жакын туугандарына же адамдарга чыгымдарын жабуу үчүн бир жолку төлөмдөрдүн өлчөмдөрүн алар чыгарыла турган өлкөнү эске алуу менен аныктоо, Кыргыз Республикасынын кайтыш болгон жарандарынын сөөгүн алып келүүнү жүргүзгөн жакын туугандарына же адамдарга көмөк көрсөтүү боюнча, ошондой эле аларга бир жолку төлөм берүү боюнча ыйгарым укуктуу орган катары Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министрлигинин жана анын чет өлкөлүк мекемелерин аныктоо, Кыргыз Республикасынын экономика жана финансы министрлигине Кыргыз Республикасынын кайтыш болгон жарандарынын сөөгүн репатриациялоо менен байланышкан чыгымдар үчүн финансылык каражаттарды Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министрлигине жана анын чет өлкөлүк мекемелерине өз убагында бөлүүнү тапшыруу. Маселен, азыркы учурда маркумдун туугандарына бериле турган каражатты жеринде алууда көп көйгөйлөр бар. Биринчиден, бөтөн жерде маалымат чогултуу оңой эмес. Ага катар каражатты чет өлкөгө которуу белгилүү бир убакытты талап кылат. Айрыкча алыскы аймактардан. Мисалы үчүн Россия Федерациясынан каразак, ал маркум кайсыл региондо каза болгон жөнүндө сөз болот да. Мисалы үчүн Владивостоктон алып келиш өтө бир топ көйгөйлүктөрдү түзөт. Анткени түздөн байланыш жок, авиакаттамдар жок. Авиакаттамдар түз жок болгон мезгилде бир топ көйгөйлөр болуп атат. Маркумду өз сөөгүн мекенин алып келүү боюнча. Миграция кызматынын маалыматына ылайык, былтыр жүк 200 алып келүүгө расмий 300 жарандан арыз келип түшкөн. Ал эми быйыл жыл башынан бери 50 арыз кабыл алынып, дээрлик баардыгына мамлекеттен кепилденген каражат төлөнүп берилди. Жүк 200 басымдуу бөлүгү, тактап айтканда 85% Орусиядан келет. Самат Асипов, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24. Бүгүн Жогорку сотто сот актыларынан жана башка органдын актыларынын аткарылышы боюнча сот аткаруучулардын ишмердүүлүгүнүн жыйынтыктоочу кеңешмеси болуп өттү. Ага Жогорку соттун төрайымынын милдетин аткаруучу Нургүл Бакирова катышты. Аталган кеңешмеде сот актыларынын жана башка органдын актыларынын аткарылышы боюнча акыркы 5 жыл аралыгына салыштырмалуу анализ жасалып, жылдан жылга аткаруунун пайызы азайып 30% жетпеген жыйынтыгы аныкталган. Мындай көрсөткүчтүн негизги себептеринин бири катары 2019 жылдын 1 январынан баштап кирген жаңы кодекстер боюнча сот актыларынан башка 29 ыйгарым укуктуу мамлекеттик органдардын актыларын мажбурлап аткаруу. Ошондой эле коопсуз долбоору боюнча айыппулдар салынган токтомдорду мажбурлап аткаруу жагы жүктөлгөнүн белгиленди. Жогорку соттун төрайымынын милдетин аткаруучу Нургүл Бакирова сотторго болгон ишенимди жогорулатуу сот актыларынын аткарылышынан көз каранды экенин баса белгилеп өттү. Ошондой эле аталган жыйында сот аткаруучулар тарабынан сот аткаруучулардын статусу, алардын социалдык камсыздоо, коопсуздугу боюнча бир катар маселелер көтөрүлүп, сот актыларын жана башка мамлекеттик органдардын актыларын аткаруудагы көйгөйлүү маселелерге токтолуп, анын чечүү жолдорун сунушташты. Сот аткаруучулар тарабынан айтылган сунуш, ой-пикирлерди эске алуу менен сот аткаруучулардын ишмердүүлүгүн жогорулатуу үчүн айрым мыйзамдарга өзгөртүү, толуктоолорду киргизүү жана мүмкүн болгон шарттарды түзүү керек экени белгиленди.
Учурда бир сот аткаруучунун бир айлык жүктөмү, 76 аткаруу документин түзүп жүргүзүлгөн функционалдык анализдин жыйынтыгы боюнча, бир айлык сот аткаруучунун жүктөмү 19 аткаруу документинин аткарылышын камсыз кылууга туура келет. Жалпы республика боюнча 57 сот аткаруучулар кызмат бөлүмдөрүндө 203 сот аткаруучу эмгектенип келген. Жүктөмдөрдү эске алуу менен 2019 жылдын 1 ноябрынан тарта 177 штаттык бирди кошулуп, жалпысынан 380 сот аткаруучунун иш алып баруусу күтүлүүдө. Өлкөбүздө аткаруу документтерин мажбурлап аткартуу, Кыргыз Республикасынын жогорку сотуна караштуу ыйгарым укуктуу мамлекеттик органдын сот аткаруучуларына жүктөлгөн. Сот аткаруучулардын статусу, укугу жана милдеттери Кыргыз Республикасынын сот аткаруучулардын статусу жөнүндө жана аткаруу өндүрүшү мыйзамында аныкталат. Сот аткаруучунун ишинин жыйынтыгы дээрлик эле сот тутумунун ишинин баягы аброюн көтөрүүчү жана түшүрүп салуучу жагдай болуп эсептелинет. Андыктан бүгүнкү чогулуштун жыйынтыгы менен ушу көйгөйлөрдүн баарын аныктап, аларды толуктап, андан сырткары ушулардын чечүү жолдорун иштеп, мындан ары ошо көйгөйлөрдү чечүүгө багытталган жумуш алып барабыз деп ишенем. Эл аралык институттар жүргүзгөн сурамжылоого таянсак, өлкө халкынын 20% гана санитардык эпидемиологиялык талаптарды сакташат. Коңшу Казакстанда бул көрсөткүч 60% жетет. Буга байланыштуу адистер өлкөдө коронавирус жеңил эле экендигин эскертип, тийиштүү талаптарды сактоого чакырышат. Ушул тапта өлкөнүн кээ бир аймактарында эпидемиологиялык абал жакшырып калганы менен Бишкекте дагы деле коронавирус жуктургандар азая элек. Бул санитардык талаптардын аткарылбай жаткандан кабар берет. 20% биздин жашоочуларыбыз, биздин жарандар ошо маска режим, социалдык жана кандай дистанция колдонуу боюнча ушундай көрсөткүчтөрүбүз эле болуп атат. Салыштырмалуу коңшу Казакстанда ошол эле көрсөткүчтөрдөрүн карап көрсөк, ошол жерде 60%. Соңку бир күндүн ичинде коронавирустан каза болгондор катталган жок. Бирок ушул тапта кооптуу тумоо менен 688 адам күрөшүп жатат. Алардын ичинен 110 бейтаптын абалы оор деп бааланууда. Ошо дарылоодо тургандардын 90% оор абалда туруп атат жана 20 бейтап өтө оор абалда жатышат. 264 орто оордукта жана канааттандырарлык 5 бейтабыбыз турат. Өлкө боюнча бейтаптар үчүн 1819 орундук даярдалган. Учурда анын 409 иштеп жатат. Кокус тумоо күчөп кетсе, калган убактылуу дарылануучу жайлар ачылууга даяр. Эми өлкөдөгү коронавирус тууралуу статистикага токтолсок, соңку бир күндүн ичинде коронавирус жуктурган жаңы 24 учур катталды. Алсак, Бишкектен 12, Чүй, Ош облустарынан 3-төн, Нарындан 4 жана Баткенден 2 адам илдет жуктуруп алган. Ошол эле учурда 59 адам айыгып чыкты. Ушуну менен оорудан сакайгандардын жалпы саны 82938 же 96.6% түздү. Өлкөдө пандемия башталгандан бери COVID-19 жуктургандардын жалпы саны 86025 жетти. Эми дүйнөдөгү абалга токтололу. Коронавирус дүйнөнүн 200 жакын өлкөсүнө жайылып, тумоо 2,5 миллионго жакын адамдын өмүрүн алып кетти. Анын 0,5 миллиондон ашыгы АКШнын жарандары. Муну менен АКШ өлүм учурлары көп катталган өлкөлөрдүн ичинен тизменин сап башына чыкты. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун маалыматы боюнча дүйнөдө коронавирусту жуктуруп алгандардын саны 112 миллион адамдан ашып, алардын дээрлик 2,5 миллиону көз жумду. Тумоого чалдыккандардын саны боюнча биринчи орунда АКШ турат. Бул өлкөдө 28 миллион 897 718 адам коронавирус жуктурган. Экинчи орунда Индия 11 миллион 30176 адам. Үчүнчү орунда Бразилия 10 миллион 260 621 бейтап. Төртүнчү орунда Россия 4 миллион 189 153 адам. Бешинчи орунда Улуубритания 4 миллион 134 639 адам вирус жуктурган. Андан кийинки орунда Франция жана Испания турат. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун Европа аймактык бюросунун башчысы Ханс Клюгенин айтымына таянсак, коронавирус пандемиясы кийинки жылдын башында аякташы мүмкүн. Анткени кырдаал мындан ары кандай өнүгүп, өзгөрүп кете турганын эч ким айта элек. Бул болгону божомол экенин эскерте кетели. Айжамал Болот кызы, Алмаз Нурманбетов, Алатоо 24. Бишкектеги номер 70-чи мектеп 2 жумага карантинге жабылды. Бул тууралуу Бишкек шаарынын мэриясынын билим берүү башкармалыгынан кабарлашты.
Маалымат калайык, аталган мектептен 2 окуучусунан жана 2 мугалимден коронавирус инфекциясы аныкталган. Учурда мектеп аралыктан окутууга өтүп, балдар онлайн окуп жатышат. Бул пандемия башталгандан тарта Борбор калада иштеп жаткан мектептерден карантинге жабылган биринчи учур. Контактный болгон балдар жана мугалимдерди азыр мобиль ЦГСН Бишкек шаарынын ЦГСН өзүнүн көзөмөлүнө алып, азыркы учурда көзөмөлдө болуп турушат. Ошол контактный болгон балдар, чогуу окуган балдардын арасынан ооруп калгандары болбосо, анда мектеп ачылып, кайра эле өзүнүн окуусун улантышат. Жанагы 4 параллель бул 1-чи, 5-чи, 9-чу, 11-чи класстар. Программабыздын бүгүнкү чыгарылышынын негизи мына ушундай кабарлар түздү. Жаңылыктар менен кененирээк КТРК KG сайтынан жана Ала Тоо 24 мобилдик тиркемесинен да таанышсаңыздар болот. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.